бисмиллахи рохманир раhим алейкум а баракатух урматтуу мекендештер кадырлуу мусулман бир туугандар баарыңыздарга жараткан алла тааланын тынчтыгы саламы мээрими ырайымы жана берекеси болсун туткан орозоңуздарды жараткан алла таалам кабыл кылсын тилектериңиздерди дубаларыңыздарды ибадатыңыздардын баарын жараткан алла таалам кабыл кылып тагдырыбызда көптөгөн рамазан айын алла таалам баарыбызга жазған болсын. урматтуу мекендештер бүгүнкү биздин темабыз тазалык имандың жарымы пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васалам айткан аттохору шатрул иман» ә, – тазалық имандың жарымы баарыңыздарга белгилүү ислам дини тазалыктын үстүндө құрылған дин тазалыкка чакырган дин Тазалық дегенде бұл аябай көп түрлерді, аябай көп манилерді өзіне курчап алады. Ең бірінші тазалық жүректің тазалығы, тилдин ойдың, пикирдин тазалығы, руханияттың тазалығы, жан дүйнөнүн дененин киім кеченин чөйрөнүн ортадағы бири бирибизге болгон мынакей курани каримде алла субхана таал ушул жерде киіміңді тазала дегенді кейбір бир аалымдарыбыз айтат жүрегіңді тазала деп жаратқан алла тааладан пайғамбарымыз мухаммад саллаллаху алейхи васаламга айтылып атат айтылып бүт үмметке біз ар бирибиз көз салышыбыз керек екен, жүрөгүбүздү карашыбыз керек экен жүрегім жүрөгүм тазабы жаратқан аллаға Kanday jürek tazalat, jürek de emniyeden tazalat? Kufurdan, kapırlıktan, şirk geltirüden, riyakörlükten, iki cüzdülükten, tekeverlikten, gör alvastıktan, jürek oğruları, jürekten tazav olğunu. Peygamber Resulallah aleyhi ve sellem bir hadiste ayetken, İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ila amwalikum ve lakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Jaratkan Allah Taala sizlerden өң түсүңөргө келбетиңерге карабайт ким канча чырайлуу куник кандай экен мал мүлкүңөргө карабайт канчалык байлыгы бар бийлиги бар нерселери бар же кедей кем багалбы жараткан алла таала назар сала турган карай турган нерсе силердин жүрөгүңөр жана кылган амалыңар денеден чыккан амалыңар жүрөгүңөрдү көз салат жана алла субхана таала денеден чыккан амалдар дейт мынакей мунун мааниси жараткан алла таала бизди карабайт өң түсүбүзгө мал мүлкүбүзгө карабайт экен эмес ал карайт мааниси жүрөктү карайт жана амалдарды карайт деген чечимин шығарат деген сөз қандай жүректі қарап бактылуулук жана бактысыздыгын чечимин шығарат. денеден чыккан амалдарын қарап бактылуу жана бактысыздыгын чечимин чыгарат мынакей жараткан алла таала қарай тұрған жүрөк экен имам газали рахматуллах ал айтат адамдар қарай тұрған, адамдар назар сала тұрған, жерди силер күн сайын беш жолу жууйсуңар дейді мына бетиңерди чырпактап қалуасын деп мурундан бір нәрсе шығып қалуасын оозуңардан бір нәрсе шығып қалуасын деп күн сайын жуып тазалап тұрасыңар адам қарай тұрған жерде. бирок алла жаратқан қарай тұрған жерді эмне үчүн тазалабайсыңар ал жүрөк эле бір дагы ушул беш жолы жүзүңөрдү жууйсуңар тазалайсыңар жүрөгүңөрдү да тазалап койбойсуңарбы деген мааниде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир дуба үйрөткөн Allahumma tahrir kalbi minel nifaq ve ameli minel riyâ ve lisâni minel kadib ve ayni minel hıyâna fe inneke ta'ala mukhâyenetel a'yun ma mâ tukfessudûr. Ya Allah, benim cüregimde tazala buna. Benim cüregimde tazala münafıktıktan, iki cüzdülükten, benim cüregimde tazala. Benim cüregimde iki cüzdülük bol olsun. Cüregimde tazala iki cüzdülükten. Tilimde tazala calgan süyüle gönden tilimde tazala cana амалымды рия көрліктен тазала Қандай ғана ғана жакшы иш кылбайын Аллах алла сен разы ыраазычылыгың үшін кылайын кожо көрсін, ел мақтасын ел көрсін емес, сен мақтасың сен аллага разы олсаң деп жана көзімді қиянат қылғандан тазалағын, анткени қыянат кылуучу көзді да сен билүүчүсүң жүрөктөгү сырларды да сен билүүчүсүң деп ушул хадиске көңіл бура турган болсок тазала да бе бі? біз аллаға кайрылайлы рамазан айда көп дуа қылайлы. Е алла мұна ке мен мен тазалағын, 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 риякөрліктен тазалағын, ширктен тазалағын, тілімді жалған сөйлегенден тазалағын деп мұна ке тазалық туғандар жан дүйнөнүн тазалығы бұл өте чоң нәрсе Бұл өте чоң нәрсе өте маанилүү нерсе өте маанилүү нерсе албетте ислам дини жан дүйнөнүн дағы тазалығын, сырткы дағы кийимдин тазалығын, намазға ең биринчи дене таза болуш керек андан кейін кийим таза болуш керек окуй тұрған жай таза болуш керек бұл намаздын шарттары бұлар таза болбой қала тұрған болсы, анда намаз оқыса болбойт эми даараткаалгандан кейін біздің каныбыз таза болсы, кан качан таза болады, біз мамилебиз таза болсы, бирөөнүн ақысын жебей э бирөөнү алдабай бирөөнүн укугун тебелебей бір нәрсе алып жей турган болсақ анда адамның қаны бузулат экен қаны бузулат экен қан таза болбой калат екен қан тазалышы керек ушунун баардыгы мынакей күнөөлөрдөн біздің денебиз таза болуш үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтып койду аттухур шатрул бұл тазалық ыймандын жарымы деп атат Тазалық ыймандын жарымы дейді бул даарат алгандан башталып атат тазалық тазалык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтқан кім даарат алып туруп асманды қарап ашаду ля илаха илаллах ва ашаду анна мухаммадан абдуху деп қойса бейиштин сегіз эшиги тең ачылат кайсынысынан қаласа кире берсин деди пайгамбарыбыз бир хадисте бір көрүстөн мүрзөгө барды ошол жерге барып Андан кейін аларға мүрзеде жатқандарға салам айтты. Ассаламу алейкум дара қауми мұминин. Инна инша Аллах бекумлі ла Ey, ұшыл ардан, алла тааланын саламы болсун эй ушул ә, жерде <coughs> жаткандарга момундарга биз дагы силердин артыңардан иншаллах кудай кааласа келебиз деди кийин пайгамбарыбыз айтты менин жүрөгүм каалайт бир туугандарымды көрсөм кана деди сахабалар тургандары айтты я расулаллах биз сиздин бир туугандарыңыз эмеспизби деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жооп берди силер менин сахабаларымсыңар менин бир туугандарым менден кийин келет алар мени көрбөстөн туруп мага ыйман келтирип келгендер деді аларды сіз кантип таанып аласыз деді. пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты егерде бір кешенің бір үйір, жылқысы болса, ошо жылқысының арасынан қара кара жылқылардың арасынан ал жердеги бир жылкысы пешенесинде кашкасы бар жана төрт буту туягы ак ак беш кашка деп коебуз ушундай болсо узактан таанылабы деэле таанылат кудду ошондой менин үммөтүмдү дагы даарат алган жерлеринен кыямат күнү нур чыгып турат экен ушуларынан жарык болуп турат экен аттын беш кашкасы бир үйүр аттарда ошол кара аттардын арасында тор аттардын арасында узактан эле байкалып билинип тургандай ушундай болуп келет деп атпайбы мынакей пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саллям даараттын ортосунда бир дуа үйретті. Дэнби, фи дәри, фи рысқи. Я алла менин күнөөмдү кечиргин жана менин ырыскымды кең кылгын береке бергин ырыскыма менин короомду кең кылгын мага кең қоро ушундай үй берген, кен үй берген, коноктор көп келе турган кенен үй берген деп жана ырыскымы береке бергин деп мына ына даараттын ортосунда окула турган дуба демек бисмиллахи рахманир рахим деп баштап даараттан кийин бүткөндөн кийин ва сухана тооба кылуучуларды жана я алла мени тооба кылуучулардан жана таза болгон адамдардан кылгын деп атат ушундай дуба бар да эми эмнени айтабыз туугандар бүгүнкү күнү биздин тилибиз тазабы бүгін біздің бири бирибизге оюбуз тазабы бүгін бізге бири бирибиздин ортобуздагы мамилебиз тазабы бүгін біз бири бирибизге көз қарашуыз тазауы, Тазалық ыймандын жарымы дейт исламдын туған, біз биз акыретке баргычакта эле өзүбүз тазалану алайлы болбосо тияктагы тазаланған бір жууп тазалабайт ал жерде ыктыяр жоқ бир ғана тазалағандың жолы бар от менен ғана тазаланат бейиштин бейіште. текеберлерге орын жоқ. Бейіште бейиште текеберлерге орын жоқ, кара ниеттерге орын жоқ, алар ошондо жүрөгүндө қалғандардың баардыгын не кылат экен бейишке киргизээрден от менен тазалап туруп анан бейишке киргизет экен бул дүйнөдө бір нерсени тазалағаны бір самым менен тазаланат шампунь менен тазаланат айна менен тазаланат ал жүректі болса, болсо менен тазалай деген біз, жана жүректі таза қармай деген біз. Геніңіздер, ұрматты, теле үшілер, рамазан ай тазалықтың айы ұшыл жерде біз тилибизди тазалайлы оюбузду бири бибизге мәміне мамилебизди тазалайлы жүрөктөрүбүздү тазалайлы ислам диндин мынакей чакырыгы мынакей ар бир нерсенин тазалыгы бар дейт дененин тазалыгы орозо тутуу деп да айтып атпайбы мал мүлкүбүздү сада... зекетін берип туруп мал мүлкүбүздү тазалайлы өзді берип туруп мал мүлкүбүздү тазалайлы денебиз менен орозо кармап туруп денебизди тазалайлы көрбөйсүзбү қандай улуу мааниси бар қандай терең мааниси бар бул тазалыктыкы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам тазалыққа бірінші күндөн эле баштап чақырды. Алқым таза болсын деді. алқым таза болсын болбосо қылған ибадатыңар қауыл болбайды деді Анткені жаратқан алла таала буюрган пайғамбарларға, адалдан пакиза тазаны жегілі. жана момындарға да бойырған, адалдан пакиза таза амалу салиха эй пайғамбарлар, сілер тазадан жегілі, таза жегіле алқымыңар таза болсын. ошондо жақшы амал кыласыңар деп мынакей пайғамбарларға буйруп аткан жаратқан алла таала имандуларға дагы буйрду біз әрбір нәрсені жеп атканда ойлонойлу ушул қандай таптым ушул ушул ырыскыны қандай таптым мен ушуга мен қандай таптым бирөөнүн ақысын жеп уурдап алып тартып алып чакымчылык қылып ушак айтып же қандай жол менен таптым адал жол менен пешенетери менен таптымбы деп туғандар мынакей тазалыққа рамазан ай тазалануының айы рамазан ай тазалануунун айы жан дүйнөнү тазалайлы туугандар баардык нерсени тазалайлы ислам дининде тазалыкка өтө маани берип өтө көңүл буруп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте айтатмусулман адамдын малы чын жүрөктөн берилбесе адал болбойт дейт кээде қылып анша кылып бір нәрсені бир нерсени бе тамақ тамак бе андай мындай деп атып кыскасы аргасыз абалга алып келебиз ана анан той тойгозуп алабыз да ушул адал болбай деген. шын жүректен берсе ошондо ғана адал деген экен туугандар бе тазалыққа қанша маани берген ортобуздагы мамиленин таза болуштугу ушунчалык мааниде турат туугандар аял заты намаз оқығанда өзінің құлағына да үнү керек пе әлбетте бул намаздын эң төмөнкү даражасы ар бир адам ушул өзү окуп атканда окуп атканын өзүнүн кулагы менен угуп турсун намаз болбой калат жөн эле ляпти кыймылдатып эле турса өз ою менен окуса болбойт кыраат деп коет мисалы альхамду деген сөздү кулагы менен угуш керек эгер намаздан алдында дарат алып окуп кийинки намазга чейин дарат бузулбаса окуй берсе болобу болот Бір дарат менен эгерде кийинки намазга чейин бузулбаса окуй бересиз мисалы пешим намаздан алдын дарат алдыңыз эле асырды деле шамды деле куптанды деле окуй берсе болот албетте бир хадисте келет дараттың үстүнө да бир даарат ала турган болсо ага он сооп дейт Аға он сооп өзүнчө жазылат дейт оозду сууну ичип туруп бекитиш керекпи же бекитип туруп сууну ичиш керекпи Жоқ, суыны ішіп тұрып бекітіш керек бекиткенден кейін уақытысы эгерде келіп қалса, андан кейін эч нерсе ішпеш керек ошондуктан ооз мындай ичкенден кийин анан дуа кылып коесуз жараткан алла таала ошо ооз бекиттим өзүң кабыл кылгын депчи маркумга куран окуп бүткөн соң сөзсүз түрдө салават айтыш керекпи айтпаса куран маркумга жетпейт дейт го жок андай эмес маркумга салават айтпасаңыз да куран окугандан кийин сөзсүз жете берет туугандар албетте салават айткандын сообу ал өзүнчө куран окуганын сообу ал өзүнчө экөөнү тең кааласаңыз экөөнү тең сообун багыштаңыз жете берет шарт эмес саждада саждага турганда ден соолукка байланыштуу кыйналам сажда кылуучу жерди бийиктетип подушка койсо болобу жок болбойт мындай кылып подушка коюп туруп окуса болбойт албетте анда егерде e, қиналсаңыз, жөн эле ишара кыласыз ишара дегени мынаындай кылып мына мен сажда кылып атам дегендей ушундай ишара кылып окуй бересиз подушка бийик көтөрүп койсо болбойт келинчегим жакынкы e, күндөрү операция болмок ошого дуа кылып коесузбу жараткан алла таалам шыпаа берсин жеңил кылсын алла таалам тез арада толук айыгып кетсин жараткан аллахым өзү жардам берсин e. демек урматтуу телекөрүүчүлөр мынакей тазалык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат тазалык ыймандын жарымы биз кайнене менен бирге турабыз кийинки жылдары кыйналып жашап жатабыз абысыным кайнагам да балдарын таштап койгон алар балдарын ичип жегенине да эсептелүү акча салат әрбір ата эне балдарын өздері қараш керекпи шарият кандай каралат дейт әлбетте әлбетте әрбір ат баланың ата энеси өзі қараш керек жөн ақша беріп қойып бұл менен жетишпейт туғандар ата эненин мейірімі ал ақшаға сатылынбайт ата эненин тәрбиясы ал акчага сатылынбайт албетте сиз сабыр кылыңыз ага аласыз бирок ата энелери келіп өздері қараш керек өздөрү болып болбойт өздері, бол өздері күйгендей басқа бирөө күйө албайт мен азыр орозомун орозо бүткөндөн кийин биринчи жана төртүнчү күнү туткан орозомдун сообу көп болобу түшүнүк берип коюңуз алла таалам ыраазы болсун пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам жыл бою эч бир айды эч бир жуманы орозосуз өткөрбөйт болчу өзгөчө жума сайын 1 4 күнү орозо тутат эле жана пайгамбарыбыз айтат эле мен жакшы көрөм анткени ушул күндөрү орозо туткан абалымда менин амалдарым алла таалам кабыл кылса деп биринчи төртүнчү күнү өзгөчө адам баласынын жакшы жаман иштери алла таалага көтөрүлүп кабыл болуп турат мен орозо элем анан кыйналып оозумду ачып алдым карызын бир күн эле тутсам болобу деп эми кыйналгандын себеби кандай эми кичине оорунун себебинен ачып алган болсо ал бир күн жөн эле кичине кандай кыйналып ә... ачып алган болсо буну кыйналгандын деңгээлин карап көрүш керек ә... жұмыштан оорчулук жумуштан кыйналып мындай болуп калса анда кафара да, болуп калат орозо битир канча сомдон беребиз кудай кааласа эң азы 35 беш сомдон беребиз көбү машла 381 жүз сексен бир сомго чейин сексен сомго чейин мейизден берсе боло берет э Ee, en azı 35 ton. Fitir sadakanın ölçümü bu yılkı 2020 yılı 35 tondan çekildi. Hmm. Zara denege kiyimge tamçılap ketse emne qılış kerek dey. Denege kiyip ket tiyip ketse al yerde kerek. Kiyimge tamçılap ketse alçerde yerde kerek. Zaranı 3 jolu juwup 3 öndeteng birden sığıp qoyış kerek. Бі? бір бир қайра жудыңыз ба бі? дағы бір сыгасыз дағы бір жудыңыз дағы бір сыгасыз зара денеге тиген болса ал жерде кеткенде жууп койсо эле болду анткени мына тазалык тазалык чоң нерсе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам айткан зааранын чачарандысынан силер сактангыла анткени кабырдын азабынын көпчүлүгү зааранын чачырандысынан сактанбагандын себебинен болот дейт ошондуктан өтө кийимди дагы денени дагы зааранын чачырандысынан сакташ керек кургатып жакшынакай жууш керек Менің геморойым қанап жатат намаз оқуы албай емне қылышым қылышым керек деп Әрбір Әр намаздан алдын бір дарат алыңыз эгерде ә, тоқтовой қан шығып аткан болса жана сіз ошол отырған бойдан эле окуңуз намаз эгер отурган бойдон деле болбой атса кыйналып э анда жаткан бойдон окуй бериңиз кан ә, алмаштырууда ашылбай ачылбайбы кан бергенде ороза ачылбайт албетте емі алсыраған, алсырап калгандын себебінен аалымдарыбыз ошол орозо малында қан алдырбасын деп айтқан. Қан алдырбасын деп айтқан анткени бұл ұшы кичине макруға фатва беріп қойған аалымдарыбыз орозо малында қан алдырған себеп дегенде ошол алсыздық келіп қалат деген мақсаттан. Өлген жерде пайшамби өткөзгөнүнө жардам берсе болуы. пайшамбе өткөргөнгө эми мынл жердеги бей бечараларга курсагын тойгозгонго жардам берсеңиз болот бирок азыркындай биздеги көбүнчө адатка айланып калган салтка айланып калган ысырапкерчиликтин туу чокусунда кетип аткан мындайга жардам берсе болбойт мындай жардам берсе андан көрөк ошол маркумга сообу тийсин дей турган болсоңуздар ошого бир жакшы бир жерден суу чыгарып койсоңуздар жол салып койсоңуздар көпүрө салып бей бечараларга кийим кече алып берип жетимдерге ушундайларга жакшылык кылып койсоңор жакшы болмок зекетти жашоосу жакшы бирок акчасы зекетке жетпеген кишиге берсебобу болот акчасы зекетке жетпеген киши ага зекет мисалы парыз эмес демек ошол зекет алса болот зекет алса болот албетте болот орозо учурунда жумуртка жесе болобу болбойбу болот жумуртка эчтеке эмес жумуртка адал жумуртка адал кууруп да кайнатып да жей бересиз эч немеси жок биздин динибизде андай нерсе жок оюмча башка диндерде ушул орозолорунда жумурткадан сактанышкан жерлері бар бирок бізде андай эмес жумуртка жесеңіз болады. жеш керек деп айтат элем анткени жумурткада өзүнө тиешелүү белок жана көптөгөн ушундай витаминдер күчтүү адамдын курсагын ачтырбай турган немелер жеш керек муну орозо қармап жатып ұшақ айтса болуы же кандай айтқан айтқан айт, ұшақ айтқан арам да ушудан арылыш үчүн орозо кармап атабыз таптакыр айт. Бұны токтотуш керек гүн сайын әр бир адам өзін тилин контролдосун өзін тілін қармасын, 30 күн орозо ұшақ айтпаса құдай кааласа он айда ай дагы кудайым айтпай калат ооз ачкандан кейін, насвай чексе болобу насвай харамбы дейт насвай кээ бир аалымдарыбыз харам деп берген фатваны кээ бирлер мұбақ мубах деп бергендери дагы бар эми ооз ачкандан кейін, ооз ачкандан кийин мен айтаарым насвайды ташташ керек тууган эми бул болор болбогон нерсе ал эгер адам өмір бойы ороза қармавай өтіп кетсе эмне болот ден солуғы жакшы болуп туруп эле кармабай кеткен болса ал күнөөкөр болот алла тағаланың алдында аллаға бас ийбегендерден болып калат бул күнөөгө батып жүректі жүрөктү деп тазалайбыз дейді. жүректі жүректі ля илаха иллалланы айтып андан кейін ля илляха илла зикрден кейін жүрегіңіз башка баардык адамдарға жамандық каалабай алла таладан дуадағы дагы анан ой келет бирөөгөчү мындай қара ниеттік жек көру дегенде ошолорду дароо тазалап ал адамды өзүбүздөн артық көрүп ал адамға жакшылык кыла берсек жүрөгүбүз тазаланат жүрөктү тазалай турган жолдорду пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам өзүй үйрөтүп кеткен пайгамбарыбыздын бир улуу мээнетинин максатынын миссиясынын максатынын па бири ушул болгон ошо үммөттү аларды алардын жүрөктөрүн тазалаш үчүн жиберилген менин балам муунуп каза болду 11 жашта болчу балагатка киреби алла таалам өзү эми рахматына алсын алла таалам өзүнүн рахматына алсын муунуп каза болгон эми бул өзүн өзү өлтүргөн өтө чоң күнөө болуп калат эми бул жаш бала бала толо элек го он жашта боло турган болсо бала балагатка толо элек болот намазды билип мүмкін бир жинге же болбосо бір бир қабылған кабылганго дейм алла рахматына алсын намазды беріп тұрып окубай орозо қармаса эмне болот орозо кармагандын собобу өзүнчө болып кете берет ал эми намаз окубагандын күнөөсү өзүнчө жазылат булар ар бир амалдын өзүнүн эсеп китеби бар өзүнүн архиви өзүнчө мен даарат алганда бир кулагымы жубайым себеби кулагыман ириң ағып ооруп қалады, емне қылыш керек эчтеке эмес кулакты жууган бұл ә, бул қатары катары эгерде ооруп атса тег қойыңыз коюңуз ә? э тег эле коюңуз ага эч нерсе болбойт дааратта төрт парызды аткарган болсоңуз кудай кааласа ошол намаз оқи бересіз алла таалам шипа берсін бирок жақсы жақсы қаратыш керек эми су тигізбей әлбетте уйкусу қатуларға кеңеш бериңизчи уйкусу қатуларға эмне деп кеңеш берейін эми ұйқысы қатуларды әме әрекет қылыш керек санап ұқтағанға. Бүгін күнде 6-7 саат бұл норма жақшы әлі. Ем жаш балдарға 8-9 саат әм. Мұндай ортолы кішілерге 6-7 саат жақшы. Ұйқының бардығын, өмірдің байырдың ұйқы мәрет көрі өрбеш керек. Жаратқан Аллах Аллах көрақ ибадат қылыш керек. Менің далым ор үші Намаз оқығандан бері далым күчіп қалды. Емне қылсам болады. эми канткенде ооруп атат көбүрөөк намаз мына тике турганда ооруп атабы же руку саждада ооруп атабы ошол жерде кичине азайтыңыз намаз өзү шыфа үчүн да намаз окугандан кийин ал оорубаш керек кайрачы намазда чоң бул жердеги дары касиети бар да менин бир тууганымдын процент карыздары бар төлөй албай жаткандыктан бир туугандары жардам берели деп жатабыз күнә емес пе зекет қатары ниет кылсак боло береби қарызға баткандарга зекет берсе болот ә, Зекеттен ошол курани каримде қайсы адамдарға бериш керек деген қарыз батқанда қарызға баткандарга берсеңер деп бірок ал ошол процент алғандан тоба қылыш керек дағы ошол ойдан токтотуш керек аны тезірек құтылып проценттен аға тооба кылып экинчи кайтпаш керек қайра қайтып бара турган болсо анда бербеш керек анда анда бербешкерк азыр эми аны эмеден ә, карыздан куткаруу үчүн э ә, ага берсеңиз болот сооп болот менин төрт балам бар пособия албайм орозо питир берсем болобу карызым дагы бар эле орозо питирсиз болсо берсе болот албетте ошо бере турган шо карыздан кутулуш керек тұғандар. Ең биринчи бұл карыз бұл қарыз жаман нерсе шейит болсо дагы карызы кечирилбейт ошондуктан карызды бергенге аракет кылыш керек биринчи кадам мен сизден орозодо ә, ә, ооруп калса кийин орозо бүткөндө ошол тутпай ооруп калган күндөрдү эмне кылабыз ошону түшүндүрүп берсеңиз а мындай кыласыз мынакей канча күн ооруп кармала албай калдыңыз го бул эми айтты өткөрөбүз кудай кааласа айт, айт майрамдан кийин сиздин ыктыярыңызда қайсы күні қармасаңыз дағы азыркындай саат менен ошол қаза күндү санап туруп қармайсыз. беш күн болду 10 күн болду қармап бере бересиз кадимкидей ошо таң аткандан күн батканга чейин ниет кыласыз Қаза, рамазан айдын қаза орозосун деп ниет кылып коесуз мен бала эмізем орозо тутпай койсом күнөө болбойбу күнөө болбойт кош бол бойы. бала емізгендер шариат аларга уруксат береді. албетте ден соолуктары жакшы болсо қармап койсо дағы да жакшы эгерде қармай албай ден солу кичине начар болса, алсыз болсо аларға уруксат берет қойса қойса деле бирок кейін қазасын қарма берет сөз-сөз қазасын қармап берет бүгінгі күнде азыр мына салқын бүгінгі күн андай эле узун емес жараткан алла тағаланың барды. жеңілдіктері бар да сажда аяты фарз жана сүннөт намаздарда қандай атқарылады сажда аяты мелі парыз болсын важип болсын сүннөт нафил болсун эгерде оқып аткан болсаңыз намаздың ичинде ошол замат эле саждага жыгыласыз дагы субхана робб үч рет айтып қайра аллаху акбар деп туруп улантып кете бересіз эгерде бул бир жамаат менен қалсаңыз, калсаңыз же болбосо ндай рүкү қылып тұрып рүкүдө дагы сажданы ниет қылып қойсаңыз анда дагы аткарыла береді деген бізде фиқ китептеринде мәселе жазылған менің жолдашым москвада орозо қармап атат бирок бөлөк аялдар тамак кылып берип атат экен мен менен урушуп кетти мен ал аялдарга миң мертебе ыраазымын дейт эми бул эми туура эмес биринчи силер урушуп кеткен болсоңор рамазан айы жарашкандын айы жарашыңыздар бири бириңиздер кечиримдүү болуңуздар бири бириңиздерди кечирип анан кийин албетте мына қармаған орозо кармаган сооп бірақ бирок жоқ үшін менен аралашып жүрген бұл жақсы емес шайтан дайыма бар шайтан азғырусын тоқтатпайды шайтан біздің душман биздики дозокко алып бара тұрған ошондай бир жаман немеси бар анын орозодо оор жумуштарын чыгып калса жумуштары чыгып калса ошол күнү эртең менен ооз бекитпей койсо болобу казасын бир күн тутабы эми башынан эле ооз бекитпей койсо казасын бир күн кармап берет кармап берет бирок мына алэм рамазан айда бул эми кайра кайра келе берет кийинки рамазан тагдырыбызда барбы жокпу алла билет ошондуктан оор жумуштарды ооз ачкандан кийин же болбосо рамазандан кийинкиге койсоңуз жакшы болмок атам жетимиш сегиз жашта даары ичип турат орозо кармай албайт канчалык орозо питир берсе болот орозо питир өзү орозо питир отуз беш сом ал эми мына эгерде таптакыр ооруп кармай албай калган азыркындай ак сакалдар картаң кишилерге боло турган болсо алар болсо бир күндө кем бағалдың құрсағын тойгозгон жақшырақ. эми ә, ағадағы мүмкіні мүмкүнү болбосо эптеп минимум 35 минимум 35 сомда. 35 бешке чейин пана алып ептеп су менен курсагын тойгозуп алат дегенда заарам кийимиме тийип кетиптир нажас жерде тазалап ә, жуып қойдым, бирок менде күмөн саноо пайда болды, Емне қылсам болады, менің намазым қауыл болуы. Жуғаныңыз анық болған болсо күмөн санабай эле қойыңыз. Ә, ал шайтандан васпаса қылад, ал азгырат күмөн санабаңыз болды. сіздің жуғаныңыз анық ал ал анықты шек ешқашан жоқ жок кыла Қыз бала ата енесіне іштеп жардам берсе болбойт атасы қызына беріш керек дейді, ошол туырауы. албетте ата енесі қыз балдарды дағы балдарда бағыш керек бирок кейді ата енесі орып калат же арғандай зарылшық кандай балдары дагы жардам бергенге туыра келіп қалады. Ештеке мес балдары деле қыз бала деле тапқанынан ата енесіне жардам бер турса сооп эле болот бұға. сооп эле болот эгерде аялын урса қандай жаза берилет менин сиңдими төрт баласы бар күйесі урат ошондо мен кудай жазасын берсин деп тилеймин ошол туурабы же күнөөбү кантип тилесе болот алла таала ага хидаят берсин туура жол берсин инсап берсин деңиз кудай жазасын берсин деп андай бул каргышка кирип калат андай дуа кылбаңыз албетте пайгамбарыбыз айткан аялын урган ал эң алсыз эркек деп э ошо эң алсыз эркек деп аялга өзүнүн эркектин сүрү тарбиясы жетиштүү болуш керек келіншегім орозодо қыз төрөдү атын раяна деп қойып жатабыз маанисин түшіндіріп бериңизчи раяна деп бұл пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтқан бейиштин бір эшигинин аты сегіз эшигинин бирөөсүнүн аты раяна аға орозо тұтқандар ғана керет. алар кіргенден кейін алар жабылат башқа кирбейт деген ошон атынан қойыпсыз алла таала берекесін берсін алименттен ақшасынан орозо питир берсе болобу Алименттің ақшасынан орыз питир берсе болу. Алименттің ақшасы жоқ, алименттің ақшасын өзінші беришиңиз керек ал мойындағы бір милдет балаға берілі тұрған милдет а орозо ал башқа. Құран үйрөнүүдө улгайган аялдардың кейбір, кейбір тамғаға кээ бир тамгага тил келбейт орозо ниет қылып, тынбай оқып жатышады, окуй берсе болу болот арекет бізден берекет алла тааладан ә, бізден қадам болсын жаратқандан кечирим болсын анча мынча мисалы тамгаларга тили келбей қалса ошо бойдон токтотпосун аракет кыла берсин эми каарылыкта араб тамгасы тиякта турсун анча мынча кыргызча деле тамгаларга тили келбей калып атпайбы ал тили келбей калган маселелерде жараткан алла таала өзүнүн кечиримдүүлүгүнө алат менин чоң апам бар мени улам жумшай берет айтканын кылсам деле нааразы боло берет эмне кылсам болот аткара бериңиз кудай қаласа сіз жаратқан алла тааланын алды жаратқан алла тааладан кайтат бул кудай қаласа кызматтан жаратқанды табасыз ал чение дошкольных ученических мест в этом сізді аллаатайт зесаламатсыздарбы қойса койсо болобу жоқ болбойт Сіз қарыз беріп жатқанда зекетти ниет қылған емессіз зекетте ниет парыз ошондуктан карыздан кыскартып қойсаңыз зекетке өтпөй қалат, албетте жолы жолу сиз зекетти бериңиз дағы зекетті бериңиз дағы ал колуна алғандан кейін қарызыңызды қайтарып алып алыңыз ошонда зекет өтіп орозо уағында айыз келіп ооз ачылат Ошо күндөргө карыз болуп кайра кармаш керекпи ә? орозо күндөрү айыз келип кала турган болсо ал күнү эсептелбейт болду ошол күндөн кийин мисалы дагы канча күн келе турган болсо бунун бардыгында ороза кармалбайт айтты өткөрүп туруп канча күн болсо ошончо казасын кармап бериш керек болот казасын кармап бериш керек болот менин бир кошунам бар дайым көрө албастык кыла берет пейили тар жақын кошунабыз қандай мамиле қылышым керек біз жакшы мамиле қылғанға ғана буйрулганбыз жакшы мамиле кыла бериңиз жаратқандан жараткандан кайтат биз бирөөгө жакшылык кылсак ал мага жакшылык қылсын деп қылбайбыз. аны өзіне жақшы жакшы кылбаса өзүнө зыян бирок біздің тараптан біз буйрулганбыз біз атқарышыбыз керек ал эмне үчүн аткарбайт дебей мен эмне атқарышым керек деген суроону өзге қойып, аткара бериш керек буга сооп ала бересиз тууган даарат алганда суу менен эмес кагаз колдонсо болобу суу менен жууганда ооруп калып жатам дейт эми кичи заара болсо кичи заара боло турган болсо болуп калат макулбу эгерде а бирок улуу заарада ал жакшы кейін сөз сөзсүз жылу суу менен жууш керек болот Егерде муздак суу болсо болса жылуу суу менен мен қош бойлымын құдай бойырса ушул ай бирок ушул ақырқы айда намаз қиналып қалдым. Отырып оқысам қандай болады. Өте өтө болады. Сіз сиз кыйналбаңыз ә, даже күчіңіз жетсе дағы андай кылбаңыз қош бойлылар. Отыру эле столдың үстінде, же болбосо дивандын үстінде. айырмасы жоқ. кайжерге қайлы болсо отуруп эле керек кыйналбаш керек өзү бала, балаға балаға оор келип калбаш керек да бола береді бола береді Қаза болған адамға бағыштап орозо қармаса болобу Анықынан өтпейді әлбетте албетте орозонун сообун жараткан алла таала ошоның ошонун бағыштап қойсаңыз қаза болған адамдарға бұл бола береді бұл бул ә -ә атап мысалы аға атап емес жаратқан алла тағалаға ниет кылып кармайбыз биз орозону андан хасыл болгон андан алынған ошо соопторду анан өзүбүзгө дағы, анан қаза болған маркумдарга дағы бағыштасаңыз боло берет жамаат менен виттер намазын оқып атып имам кунут дуасын окубай ұнытып, рүкү қылып кетті, анан саф сажда қылып қойды өтөбү эгерде ушундай бир жаңылыш болуп кала турган болсо азыр мына кунут витер де кунут дуасын окубай кетип қалыптыр, ал жерде ал важип болчу ошондуктан важипты қалтырып кеткендин аға ага саждаах жаңылыш саждасы милдеттүү болуп калат аны аткарып коюптур жакшы эле толуктанып калыптыр жакшы эле Менің апамдын тиши протез эле алып жатқанда тишін алып анан оозун чайкаш керекпи же албай эле чайкаса болобу албай эле чайкаса боло берет эч кандай немеси жок оозго суу кирген болсо болду даратта оозго суу алуу бул сүннөт болуп эсептелинет ооздун баардыгына суу жеткен болсо ошол эсеп ошол албай эле чайкаса боло берет алып чайкаса деле анын өзүнүн ыктыярында орозо болуп туруп ооз ачпастан тамеки чегишет эмне болот ооз ачпастан туруп эгерде Уақыт, уақыт, ооз ачар уақытысына келгенге чейін тамеки чеге тұрған болса, анда орозосу бузулуп калат орозосу бузулуп қалады. Уақыт келгеннен кейін, анан суупу ішпестен тұрып самеки тұрған турган болсо анын орозосу кабыл албетте тамеки чеккендин ал өзінің жайында Бұйырса көз жарам қызымдың атын аят деп қоялу деп атауыз, аят деген аты чешмелеп бериңизчи аяттын бір топ маанилери бар аят деп курани каримдеги сүрөлөрдүн бір сүйлөмдөрүн дагы аят деп коет кээде бұл белгі деп дагы келет кээде болбосо бір мужиза жаратқан алла тааланын бир деп дагы келет ушундай маанилери бар сүт сатса болу болот сүт адал сатсаңыз ақшасы дагы адал сүт сатса болот мен үч күн бишкектин календары менен ооз ашты элем бирок мен жашаган региондо 6 минута айырмасы бар экен эми кандай болот дейт эми сиз ушул жерде региондун айырмасын сиз санап көрүңүз эгерде ушул 3 күн календар менен ооз ачып аткан айырмасы болуп кала турган болсо этияттуулук үчүн кийин казасын кармап бересиз а эгерде дал келип сиз ооз ачып атканда жаап атканда туура келип калса анда менин балам бар аял алса эле жашабай жашай албай алған аялдары кетип қалады. мен, мен көзі ачыктарга барсам биринчи аялы аял турбай турган кылып койдуруптур окутуп ошондой да болобу мен ишенбей ишенбейм мындайларга эгер чын эле ошондой болсо эмне кылышым керек биринчиден сіз тооба кылыңыз ә, көз ачыктарга таптакыр барбаңыз аларға анан ишенбеңиз Сіз алла тааладан дуа кылып сұраңыз, жана балаңыз дагы тооба кылсын алла тақва болсын. күнөөлөрдөн узак болуңуздар кудай кааласа алла таалам жол ачат бирөө ким жамандык кылса өзүнө кайтат пайгамбарыбыздан айтылган дубалар бар қасиетті дуалар. ушу көз тие турган ушундай жаман бирөө байлагандарга Ә, Ошондой дубаларга сааркы кечки өзгөчө беш убакт намаздан кийинки дубаларга бекем көңүл буруңуздар эч жака тияка бияка кайрылганын кажети жок туган менин байкем кээде даарат албай эле намаз окуйт жай намазында бөлмөсүндө жыйылбайт джай, жай намазда эми жыйылбай турса эчтеке эмес ко бирок даратсыз намаз окуган болбой калат кимде ким ушуну билип туруп ушундай кыла бере турган болсо бул өтө чоң күнөө ошондуктан сөзсіз пайғамбар саллаллаху алейхи дарат айткан даарат намаздын ачкычы намаз бейиштин ачкычы дейт садака менен ихсандын айырмасы кандай садака бұл жердегі жердеги шариятты алып келе тұрған болсақ садақа бір нәрсені бір садақа беру ихсандын мааниси чоң бұл жакшылык кылууга кетеді да кейде акча менен да жакшылык кылат кээде кызматы менен деле жакшылык кылат кээде дуба деле э бул ихсандын мааниси кенен садаканын мааниси аз ехсандын ичинде садақа дағы бар бірақ садаканын ичинде эхсан жоқ. мен памирлік окуучумун тогузунчу классты бүттүм буюрса университетке ислам университетіне оқуын дейім. бирок мен билбейм қандай қылсам айтып бе. алла ыраазы болсын, келіңіз, біз сізге жардан береміз, памирлік оқучу экенсиз кудай кааласа мына Қырғыстандағы азыр эми мынал карантиндер бүтсі жарияларды угуп тұрасыз атай жария қалат анан кейін ұдайын буюрса келіп оқысаңыз кудай кааласа жардам беребиз иншаалла бирок тогузунчу классты бүтүпсүз сиз азыр кай жерде окуйсуз кандай тиешелүү ал университетке 11ді бүткөндөн кейін алат Естегенде а университетке 11ді бүткөндөн кейін алат албетте медреселерге тогузду бүткөндөн ала тұрғандары бар егерде окусаңыз құда қаласа, ага дагы сизге көмөктөшкөнгө жардан беребиз бұйырса. <thi> Менің жолдошым орозо қармағаныма қаршы. бирок мен қармап жатам орозо кабыл болу, әлбетте кабыл болады. напил орозодо күйөөсүнөн уруксат алганга кажет ә, зарыл да күйесі уруксат бербесе кармай орозого бирок бул фарыз орозодо күйөөсүнүн уруксаты кереги жок албетте кабыл болот бирок жакшы түшүндүрүңүз ал андай каршы чыкпаш керек жакшы болбойт бул жараткан алланын парызы да бул гусул менен намаз окуса болобу албетте болот жакшы болот демек мунун суроосу мындай болуп атат го деп ойлойм что даарат кайрадан албастан эле ошо гусул менен намаз окуса боло берет анткени бул чоң даарат алдыңыз Берге дарат даарат кичине бұл толық, то чоң даарат алган болуп эсептелет дагы ошол менен окуй бересиз менин кызым уулум менен ә, менен менин кармаганымда карындашымдын қа, күйөөсү россияда төрт баласы менен менин кармаганымда алар үчүн орозо питир төлөйүнбү же кандай дейт уулуңуз кызыңыз менен ә, сиздин карма менн карамагымда ә, карындашымдын күйөөсү дейт Ә, россияда екен аны да төрт баласы жоқ. аларга ата энеси өзі төлейді ә, аларга сіз өзіңіз бала шақаңызға ғана төлейсіз әркім ким өзүнүн балдарына төлөйт әлбетте егерде қолыңызда бар болуп мүмкүнчүлүк болып, болып төлеп қоя турган болсо сообун аласыз орозо бүткөндөн кийин алты күндүк орозону қармағанда тарабих оқу керек пе жоқ жоқ жоқ. тарабих намаз рамазан айында ғана окулунат жыгырма рекет куптан намазды оқып өткеннен кейін эки рекет сүннетін окугандан кейін соң жыйырма рекет эки экиден он рекет оқып қояды ошол эле алты ораза бүткөндөн кейін орозону кармай бересиз тарабих намаз окулбайт менин башым кичинемден эле биттейт азыр деле кырдырып ә, лысый кылсам эмне болот күнөө болбойбу эгер бул оорунун себебинен боло турган болсо анда боло берет эми аргасыз бул оорунун себебинен бирок аға, атайы ошо дарылар бар сіз дарылатып дагы көрүңүз жакшылап дем салып дагы көріңіз, э ә? жакшынакай кылып оозду саарлыкта жаап күндүзү кандайдыр бир себеп менен ачып орозодон кейін қармаса болобу алтымыш күн карыз деген чынбы эгер муну билбесе дейт алтымыш күн эгерде атайлап ачып кое турган болсо алтымыш күн чын алда үзгүлтүксүз кармап бериш керек болуп калат а де мында атайылабай эле билбестен ушундай кылган болсо бир күн кармап берет бир күн кармап берет казасын эле тахажут намазы окуганда намазын окуганда бир уктап тургандан кийин түндүн бир бөлүгүндө окулат дейт бирок уктабай калса деле окуй берсе болобу болот уктабай қалсаңыз дәлі, тахажут намазын оқып берсеңіз болады. Гейді адам чарчап қалады сапардан іштен, ошол учурда құптанды оқығандан кейін Оқып оқып жатсаңыз кудай қаласа тахажуттун эсебинде кете берет туугандар албетте бир уктап тұру оқығанға жетпейт эми бирок азырқындай окуй турган болсаңыз, тахажудтү каза адамдардың адамдардын катарында саналбайсыз бұл да сооб көбүнчө ошол чарчап ооруп жана башка сапардан келип калган учурда багымдаткале зорға тура тұрған болып калат ошол учурларда тахаджудка ғайра тұру оқанға күчү жетпегенін оқып жатса деле боло берет 86да алтыда орозо тута албайт ар бир күнүнө қанча сомдан бериш керек ар бир күнүнө 35 сомдан сомдон бе бечараларга берип керек болады. ар бир 35 отуз Бұл сомдон бул ар бир күнгө бирден фитр садақа деген сөз ден солуыма байланыштуу отура албайм туруп алып ооз атса күнөө болбойбу күнөө болбойт туруп алып ооз ачсаңыз отура албагандан кийин эчтеке эмес туруп алып ооз күнөө болбойт күнөө болбойт алла таалам бекем ден соолук берсин алла ыраазы болсун ошол отура албай турган абалда да орозо кармап бул чоң нерсе ода қаласа аллахым шыпаа берсин кабыл кылсын демек урматтуу телекөрүүчүлөр ке тазалық иманның жарымы деп айтып келеатабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан берекелі берекелүү дубаларынан таалимдеринен өзүбүз тарбия алсақ, тазалық иман жарымы болсо келиңиздер ошо биз бүгүнкү күнү жалған жалган сүйлөгөндөн тазалайлычы баарыы баарыбыз ушул тилибизди жалған сөйлегенден тазалайлы жүрөктөрүбүздү бірі бирибизге кек сақтағандан, жек көргенден, өч алайын деп кара қылғандан кылгандан жүрөктөрүбүздү тазалайлы урматтуу телекөрүүчүлөр мынакей рамазан айыша, тазалықтын айыға, тазалықтын айы ошол тазалыктын айыга тазалыктын айы болгондон кийин иман тазалыктын жарымы мынакей мұн ошон үчүн келиңиздер мына жараткан алла тааладан баарыбыз жакшы көп дуа кылайлы таза жашайлы таза мамиле кылайлы бири ә, бирибизге болгон жылуу мамилени күчөйтөйлү рамазан айы колубуздан чыгып баратат өтүп баратат Әр бір сааты әр бір минутасы өтө баалуу текке кетирбей зикирлерди көп айтып тилибизди эгерде амал менен алек кылып койсок ушак ә, жала жана башка нерсе менен болбойт жараткан алла таала баарыңыздардын баарыбыздын тилектерибизди туткан орозолорубузду қайырымдылық фитр садакаларыбызды тарави намаздарыбызды дубаларыбызды оза ачарларыбыздын бардығын қабыл кылсын мемлекетімізге элибизге жақсылықтарды алла тағала өзі насип кылсын кийинки жолукканча амандыкта саламатчылыкта жакшылыкта болуңуздар ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух